Мына биз, мен айтып атпаймынбы, элдин жок дегенде кыжырына тийбейлик да. Ооба, болгон жерди жаптык. Эми аларга түшүндүрө албайбыз керек. Баарыбыз түшүнүп атабыз керек. Сизди да түшүнүп атам, мынакей бул вынос, аларга түшүндүрө албайбыз да. Элди көбөйткүлө, көбөйткүлө. Мына контракттарды алып атасыңар, жумушту берип атабыз. Мына 20 киши эмес деп туруп, 50, 100 кишини коюп коелу да бияка. Саат 7де келгиле, келдиби, 7де баштагыла жумушуңарды. Шаардын баары силерди карап атат азыр. Мына эмнеге айтып атам, башка жумуш жок, азыр шаардын баары караган силерсиңер. А мына казып салды, жатат, мынтет, тинтет. Мына акимдер, каякта жүрөсүңөр? Койгула кишини, эмнеге бияка жооптуларды койду? А биякта мен түшүнүп атам, эми жаман жакшы айтышканга келбей атат. Баарына тиешелүү, мына бүт төрт акимге. Мына бүгүнкү күндөн баштап, мына каждый день, бүгүн эмес, уже канча, бир айдан бери жүрөбүз артыңарда. Машиналарды тепловой режимди сактайсыңар и жетишесиңер бияка. Мен айтып коеюн, эмени жанакы күндүз башка машиналарыңарды карагыла. Момундай машина деген азыр асфальттын баары, жасаган жолдун баарын өлтүрүп атпайсыңар, түшүндүңөрбү? Мына талап бирдей баарына. Улан Бекежанов, муну инспекция менен, мына УПС менен иштегиле, түнү менен жетишкиле. Вот эме, жасай турган жумушуңар түнү менен кылгыла да, түнү менен баарын эметкиле. Күндүз только момундай трамбовка менен и асфальт сала турган жолуңар болот.